Саламатсыздарбы, эфирде бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардын кыскача топтому, студияда Айзада Сулайманова. Алгач жаңылыктардын кыскача мазмуну менен тааныштырам. Президент Садыр Жапаров Түркия президенти Режеп Тайип Эрдоган менен телефон аркылуу сүйлөштү. Садыр Жапаров Владимир Путинге кылыч тартуулады. Талант Мамытов талкаланган ак үйдү депутаттар айлыгынын эсебинен оңдоп түзөштү. Кече 26 февралда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайип Эрдоган менен телефон аркылуу сүйлөштү. Мамлекет башчылары эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселесин стратегиялык өнөктөштүгүнүн алкагында буга чейин жетишилген келишимдерди ишке ашыруунун жүрүшүн талкуулашты. Баарлашуунун жүрүшүндө Садыр Жапаров Режеп Тайип Эрдоганды туулган күнү менен куттуктап, ага бекем ден соолук, мамлекеттик ишине ийгиликтерди каалады. Президент Садыр Жапаров түрк тарапка 2020 жылы коронавирус инфекциясы пандемиясы менен күрөшүүдө кыргыз элине көрсөткөн жардамы үчүн ыраазычылыгын билдирди. Режеп Тайип Эрдоган Садыр Жапаровду Кыргыз Республикасынын президенти кызматына расмий киришкендиги менен дагы бир жолу куттуктап, Түркияга иш сапар менен келип кетүүгө чакырды. Өз кезинде Садыр Жапаров дагы Режеп Тайип Эрдоганды Кыргызстанга иш сапар менен келип кетүүгө чакырды. Тараптар эки өлкөнүн ортосундагы кызматташууну арттыруу боюнча биргелешкен пландарды белгилешти. Президент Садыр Жапаров Россия лидери Владимир Путинге кылыч тартуулады. Бул тууралуу ал Россия газетасына берген маегинде билдирди. Садыр Жапаровдун айтымында кылычты кыргыздын мыкты усталары жасаган. Маекте Садыр Жапаров Владимир Путинден коронавируска каршы эмдөөгө кыргыз мигранттарындагы кошууну суранган. Эмдөө программасына мигранттар менен алардын үй бүлөсүн киргизүүнү же төлөп эмдөөгө мүмкүнчүлүк түзүп берүүнү сурандым, дейт Садыр Жапаров. Россия март айында техникалык жардам катары Кыргызстанга 4530 тонна өрөөн жөнөтөт. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Галина Байтерек билдирди. Анын айтымында өлкөгө буудай, арпа, сары кычы, күн карама, сафлор, жасмын жана соянын өрөөндөрү алынып келинет. Эске салса, Кыргызстандын мамлекет башчысы Садыр Жапаров 24-25 февраль күндөрү Россияга жумушчу сапары менен барган. Ал президент Путин жана өлкөнүн башка жооптуу кызматтагы адамдары менен жолугушкан. Октябрь окуяларынан кийин ак үйдү калыбына келтирүүгө 19 миллион сом коротулуп, акчаны депутаттар өз чөнтөгүнөн чыгарышты. Бул тууралуу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов Спутник Кыргызстан радиосуна берген маегинде билдирди. Анын айтымында 2020 жылдагы башаламандык учурунда талкаланган имаратты калыбына келтирүү үчүн эл өкүлдөрү айлык акысынан 9 миллион сом коротушкан. Андан кийин дагы каражат чогултулуп, парламенттин аппаратынын ишин камсыздоо үчүн керектелүүчү техника сатып алышты. Жыйынтыгында жалпысынан 19 миллион сомдон ашык акча кеткен. Кыргызстандын бардык аймактарында орус тилдүү 44 мектеп интернатын ачуу пландалып жатат. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Галина Байтерек билдирди. Ал бул нерсе Садыр Жапаровдун Россияга болгон иш сапарынын алкагында макулдашылды. Билим берүү мекемелеринин курулуш иштери Россиянын колдоосу менен ишке ашат. Мектеп интернаттарына россиялык педагогдор тартылат, деди ал. Кыргызстандын 7 облусунда 40 район бар. Бишкекте жаштар арасында дзюдо боюнча Кыргызстандын чемпионаты өтөт. Бул тууралуу жаштар иштери, диний тарбия жана спорт боюнча мамлекет агенттигинен билдиришти. Мелдеш 1-2 мартта Каба Улуу Кожомкул атындагы спорт сарайында өтөт. Чемпионатка балдар 8 салмак категориясында, кыздар дагы 8 салмакта катышат. Спорттук мелдеш көрүүчүлөрсүз өтүп, санитардык эпидемиологиялык талаптар сакталат. Ушуну менен жаңылыктардын бүгүнкү түрмөгүн аяктайбыз. Ал эми биздин эфирде аба ырайы улантат.